Мени жоготуп алган жандарга баарыңарга привет. На самом деле баары жакшы, той өттү баары, бирок немного непонятные ситуации случились, из-за этого мен до сих пор косула аякта эмесмин. Дай бог, сегодня завтра все решится, потом будет все известно. А так не переживайте, баары жакшы, ден соолугум үчүн. Мени эч ким алып качкан жок. Кечээ, мне кажется, 100 адам мага жазды: «Сени алып качып кетиптир го, все хорошо, мы за тебя переживаем», — деп. Кыжаалат болбогула, баары жакшы, үйдөмүн. Сегодня одна важная встреча будет, вот потом айтып берем силерге баарын. Билемин, мага көп адам жазды, бирок мен силерге ответ жаза алган жокмун. Пожалуйста, за это не обижайтесь. Даже были люди, которые писали: «Все, мен сага жазбайм, канча жолу жаздым, сени канча жолу издедим, бирок сен ответ жазып койгон жоксуң», — деп жазгандар бар. Бирок мен ал состоянияда болгон жокмун, мени түшүнөсүңөр деген үмүттөмүн. Кудайым кандай жазып койсо, ошондой болот деп айткым келет. Вот домашний бир видео болсун. Мен келгенден бери ушул кызды карап жүрөм. Например, бесплатная няня. Кечке ушул колунда уктабайт, кечке терметиш керек. А козу София, жаным менин, мамаласкам, менин эң жакшы көргөн акам, менин эң жакшы көргөн адамым бул үйдө. Мындай турсаңыз. Акыбалымды карасаң, мен маймыл болуп турам. Красавчиксиз го, менин акам красавчик. Кач, машина жүргүзүп. Апам, сапожка салып, кайсы сапожканы киет? Мени жоготуп алган жандарга баарыңарга привет. На самом деле баары жакшы, той өттү баары, бирок немного непонятные ситуации случились, из-за этого мен до сих пор косула аякта эмесмин. Дай бог, сегодня завтра все решится, потом будет все известно. А так не переживайте, баары жакшы, ден соолугум үчүн. Мени эч ким алып качкан жок. Кечээ, мне кажется, 100 адам мага жазды: «Сени алып качып кетиптир го, все хорошо, мы за тебя переживаем», — деп. Кыжаалат болбогула, баары жакшы, үйдөмүн. Сегодня одна важная встреча будет, вот потом айтып берем силерге баарын. Билемин, мага көп адам жазды, бирок мен силерге ответ жаза алган жокмун. Пожалуйста, за это не обижайтесь. Даже были люди, которые писали: «Все, мен сага жазбайм, канча жолу жаздым, сени канча жолу издедим, бирок сен ответ жазып койгон жоксуң», — деп жазгандар бар. Бирок мен ал состоянияда болгон жокмун, мени түшүнөсүңөр деген үмүттөмүн. Кудайым кандай жазып койсо, ошондой болот деп айткым келет. Вот домашний бир видео болсун. Мен келгенден бери ушул кызды карап жүрөм. Например, бесплатная няня. Кечке ушул колунда уктабайт, кечке терметиш керек. А козу София, жаным менин, мамаласкам, менин эң жакшы көргөн акам, менин эң жакшы көргөн адамым бул үйдө. Мындай турсаңыз. Акыбалымды карасаң, мен маймыл болуп турам. Красавчиксиз го, менин акам красавчик. Кач, машина жүргүзүп. Апам, сапожка салып, кайсы сапожканы киет? Мени жоготуп алган жандарга баарыңарга привет. На самом деле баары жакшы, той өттү баары, бирок немного непонятные ситуации случились, из-за этого мен до сих пор косула аякта эмесмин. Дай бог, сегодня завтра все решится, потом будет все известно. А так не переживайте, баары жакшы, ден соолугум үчүн. Мени эч ким алып качкан жок. Кечээ, мне кажется, 100 адам мага жазды: «Сени алып качып кетиптир го, все хорошо, мы за тебя переживаем», — деп. Кыжаалат болбогула, баары жакшы, үйдөмүн. Сегодня одна важная встреча будет, вот потом айтып берем силерге баарын. Билемин, мага көп адам жазды, бирок мен силерге ответ жаза алган жокмун. Пожалуйста, за это не обижайтесь. Даже были люди, которые писали: «Все, мен сага жазбайм, канча жолу жаздым, сени канча жолу издедим, бирок сен ответ жазып койгон жоксуң», — деп жазгандар бар. Бирок мен ал состоянияда болгон жокмун, мени түшүнөсүңөр деген үмүттөмүн. Кудайым кандай жазып койсо, ошондой болот деп айткым келет. Вот, домашний бир видео болсун. Мен келгенден бери ушул кызды карап жүрөм. Например, бесплатная няня. Кечке ушул колунда, уктабайт, кечке терметиш керек. А кызым София, жаным менин, мамаласкам, менин эң жакшы көргөн акам, эң жакшы көргөн адамым бул үйдө. Мындай турсаңыз. Акыбалымды карасаң, мен маймыл болуп турам. Красавчиксиз го, менин акам красавчик. Кач, машина жүрүп кой. Апам, сапожка салып, кайсы сапожканы кийет? Мени жоготуп алган жандарга баарыңарга привет. На самом деле баары жакшы, той өттү баары, бирок немного непонятные ситуации случились, из-за этого мен до сих пор косула аякта эмесмин. Дай бог, сегодня завтра все решится, потом будет все известно. А так не переживайте, баары жакшы, ден соолугум үчүн. Мени эч ким алып качкан жок. Кечээ, мне кажется, 100 адам мага жазды: «Сени алып качып кетиптир го, все хорошо, мы за тебя переживаем», — деп. Кыжаалат болбогула, баары жакшы, үйдөмүн. Сегодня одна важная встреча будет, вот потом айтып берем силерге баарын. Билемин, мага көп адам жазды, бирок мен силерге ответ жаза алган жокмун. Пожалуйста, за это не обижайтесь. Даже были люди, которые писали: «Все, мен сага жазбайм, канча жолу жаздым, сени канча жолу издедим, бирок сен ответ жазып койгон жоксуң», — деп жазгандар бар. Бирок мен ал состоянияда болгон жокмун, мени түшүнөсүңөр деген үмүттөмүн. Кудайым кандай жазып койсо, ошондой болот деп айткым келет. Вот, домашний бир видео болсун. Мен келгенден бери ушул кызды карап жүрөм. Например, бесплатная няня. Кечке ушул колунда, уктабайт, кечке терметиш керек. А кызым София, жаным менин, мамаласкам, менин эң жакшы көргөн акам, эң жакшы көргөн адамым бул үйдө. Мындай турсаңыз. Акыбалымды карасаң, мен маймыл болуп турам. Красавчиксиз го, менин акам красавчик. Кач, машина жүрүп кой. Апам, сапожка салып, кайсы сапожканы кийет? Мени жоготуп алган жандарга баарыңарга привет. На самом деле баары жакшы, той өттү баары, бирок немного непонятные ситуации случились, из-за этого мен до сих пор косула аякта эмесмин. Дай бог, сегодня завтра все решится, потом будет все известно. А так не переживайте, баары жакшы, ден соолугум үчүн. Мени эч ким алып качкан жок. Кечээ, мне кажется, 100 адам мага жазды: «Сени алып качып кетиптир го, все хорошо, мы за тебя переживаем», — деп. Кыжаалат болбогула, баары жакшы, үйдөмүн. Сегодня одна важная встреча будет, вот потом айтып берем силерге баарын. Билемин, мага көп адам жазды, бирок мен силерге ответ жаза алган жокмун. Пожалуйста, за это не обижайтесь. Даже были люди, которые писали: «Все, мен сага жазбайм, канча жолу жаздым, сени канча жолу издедим, бирок сен ответ жазып койгон жоксуң», — деп жазгандар бар. Бирок мен ал состоянияда болгон жокмун, мени түшүнөсүңөр деген үмүттөмүн. Кудайым кандай жазып койсо, ошондой болот деп айткым келет. Вот, домашний бир видео болсун. Мен келгенден бери ушул кызды карап жүрөм. Например, бесплатная няня. Кечке ушул колунда, уктабайт, кечке терметиш керек. А кызым София, жаным менин, мамаласкам, менин эң жакшы көргөн акам, эң жакшы көргөн адамым бул үйдө. Мындай турсаңыз. Акыбалымды карасаң, мен маймыл болуп турам. Красавчиксиз го, менин акам красавчик. Кач, машина жүрүп кой. Апам, сапожка салып, кайсы сапожканы кийет? Мени жоготуп алган жандарга баарыңарга привет. На самом деле баары жакшы, той өттү баары, бирок немного непонятные ситуации случились, из-за этого мен до сих пор косула аякта эмесмин. Дай бог, сегодня завтра все решится, потом будет все известно. А так не переживайте, баары жакшы, ден соолугум үчүн мени эч ким алып качкан жок. Кечээ, мне кажется, 100 адам мага жазды: «Сени алып качып кетиптир го, все хорошо, мы за тебя переживаем», — деп. Кыжаалат болбогула, баары жакшы, үйдөмүн. Сегодня одна важная встреча будет, вот потом айтып берем силерге баарын. Билемин, мага көп адам жазды, бирок мен силерге ответ жаза алган жокмун. Пожалуйста, за это не обижайтесь. Даже были люди, которые писали: «Все, мен сага жазбайм, канча жолу жаздым, сени канча жолу издедим, бирок сен ответ жазып койгон жоксуң», — деп жазгандар бар. Бирок мен ал состоянияда болгон жокмун, мени түшүнөсүңөр деген үмүттөмүн. Кудайым кандай жазып койсо, ошондой болот деп айткым келет. Вот домашний бир видео болсун. Мен келгенден бери ушул кызды карап жүрөм. Например, бесплатная няня. Кечке ушул колунда уктабайт, кечке терметиш керек. А козу София, жаным менин, мамаласкам, менин эң жакшы көргөн акам, менин эң жакшы көргөн адамым бул үйдө. Мындай турсаңыз. Акыбалымды карасаң, мен маймыл болуп турам. Красавчиксиз го, менин акам красавчик. Кач, машинага жүрүп. Апам, сапожка салып, кайсы сапожканы киет?